Чек арага Камчыбек Ташиев чукул арада келе жатканын билдирди. Урматтуу элим, мен кечээ күнү ден соолугумду каратуу үчүн Германияга учуп кеткен элем. Бирок бүгүнкү Баткендеги окуяларга байланыштуу кайрадан чукул артка кайттым. Германиядагы ооруканага жетпей кайттым. Түнү менен барып калам. Баарыңыздарга сабырдуулук тилейм. Мекендин чеги өмүрдөн дагы кымбат. Ынтымакта баарын жеңебиз, деп жазылат билдирүүдө. Эл чындыкты билсин. Чек ара кызматы акыркы кырдаал тууралуу маалымат берди. Кыргызстандын чек ара кызматы 2021-жылдын 29-апрелге карата Баткен облусунун Баткен районунун Головной суу бөлүштүрүүчү жайында абал кооптуу экенин билдирди. Тажик тарап мамлекеттик чек аранын кыргыз тажик тилкесинде атайлап жаңжал чыгарып, кырдаалды курчутуп жатышкандай. Тараптардын аскер кызматкерлеринин ортосунда дагы ок атышуу уланды. Алдын ала маалыматтар боюнча, тажик тарап минометтук эсеп позициясын орнотууда, деп жазылат маалыматта. Эл чындыкты билсин. Тажик тарап Головной суу алуучу жайы Тажикстанга тиешелүү деген билдирүү таратты. Тажикстандын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз борбору кыргыз өлкөсү менен чек арада болгон окуялардын өз версиясы менен билдирүү таратууда. Анда тажик тарап Головной суу алуучу жай Тажикстандын аймагында жайгашкан деп билдиришкен. 1924, 1927 жана 1989-жылдардагы карата карталарга ылайык, бул гидротехнологиялык курулуш толугу менен Тажикстан Республикасынын аймагында жайгашкан. Ал 1968-жылы Тажикстан Республикасынын, Кыргыз өлкөсүнүн жана Өзбекстандын аймактарына ирригациялык иштерди жүргүзүүгө, бирок Кыргызстан Республикасы бул имаратты бир тараптуу ээлеп алган жана чек арага жакын аймактардын тажик тилинде сүйлөгөн калкына каршы жарандык формага кийген атайын багытты согушкерлердин мүмкүнчүлүктөрүн колдонууда, деп айтылат билдирүүдө. Ал эми абал жакшы, барган сайын тынчтанып, туруктуу болуп келүүдө. Эл чындыкты билсин. Мынакей, казинонун чоң сыры билинди. Садыр Жапаров туура айтканбы? Бул арам эмеспи? Каткырып күлүп, казино бул адалыраак да деп. Эми казино, аларга караганда эми казино адалыраак болуш керек. Эми мен баягы аалым эмесмин, молдо эмесмин. Ыйык Рамазан айында ушул мыйзамды кабыл албай эле койсок болот эле го, башка күнгө жылдырсак болот эле го. Рамазан айында мыйзам өтүп атат, анан бул харам деген, бул жөн эле сөз да. Казино бул адалыраак да деп. Эл чындыкты билсин. Казино — дүйнө жүзү боюнча аз убакыттын ичинде өтө көптөгөн кирешелерди алып келүүчү булак болуп эсептелет. Бул дегендик, эгерде сиз казино ойносоңуз, анда бат эле аз убакыттын ичинде буттан туруп кетесиз дегендик эмес. Демек, казинонун ээсине, казинону ачкан адамга гана миллиарддаган кирешелер келет. Ал эми бул казино ушунчалык азарт болгондуктан, ойногон адамдардын акыры барып шымы дагы калбай калат. Мына ошондуктан бул азарттык оюн арам болуп эсептелгенине карабастан, Садыр Жапаров эмнени көздөдү? Мисалы, мына арак сатып атпайсыңарбы? Көчөдө баары эле сатып атат да. Эми жарандарыбыз, биз андан налог алып атабыз, бул арам эмеспи? Акциздерден налог алып атабыз, чочколордун этин саткандардан налог алып атабыз, бул да арам эмеспи? Эми казино, аларга караганда эми казино адалыраак болуш керек. Эми мен баягы аалым эмесмин, молдо эмесмин. Президенттин бул кылган иш аракети интернет тармагында калк арасында өтө чуулгандуу чоң чуу жараткандай болду. Бул нерсе арам болуп эсептелет, бул болбойт деген талашып тартышкандар интернетти ача калсаң эле, кай жерге кирип барбагын, көзүңө дал ушул арам деген нерселердин баары урунуп аткан учуру. Ал эми баарыбыз эле жакшы билгендей, баягы араң эле тургандарга бул нерсе майдай жага түштү. Так, ушул жерден өзүңө бир суроо бергиң келет экен: булар качантан бери адал менен арамды айырмалап билип калышкан? Качантан бери адал арам деп дин менен жашап калышкан? Деги эле буларга эмне керек? Булар мурдагы президенттердин учурунда кайда жүрүштү эле? Эмнеге булар азыр ызы чуу түшүп, элди дүрбүтүп, митинг уюштура салышууда? Булар эмнеге Садырга мынча каршы чыгышууда? Ооба, эгер чындыгына келе турган болсок, бул казино азарттык оюн болуп эсептелет, казино чындыгында арам болуп эсептелет. Бирок азыр Кыргызстандын абалы бул нерсени талашып тартышып отурган абалда эмес. Азыр бул нерсе арам, бул нерсе адал деп отура турган абалда эмес азыр Кыргызстандын абалы. Ал эми Садыр Жапаровго каршы чыгып аткандарга көңүл бурбай эле койгула. Булар учурдан пайдаланып, Садыр Жапаровго каршы чыгып эптеп эле өздөрүнүн керт башын гана ойлошууда. Булар Кыргызстандын келечегин уруп да ойногон эмес. Булар буга чейин дин жөнүндө сөз да козгогон эмес. Булар динди түшүнүшпөйт дагы. Булар жөн гана Садырга каршы чыгып, учурдан пайдаланып, элди бири бирине кайраштырып, Садыр Жапаровдун ар бир жумурткасынан кыр издеп, ар бир кылган ишине тоскоолдук жаратып, эптеп эле Садыр Жапаровдун деңгээлин түшүрө, жаман көргөзүп, эптеп эле ананга апарып туруп, андан ары, андан ары түртүп жиберүүнүн гана аракетин көрүшүүдө. Эмнеге? Себеби дегенде, Садыр Жапаров жеп жутарларды тыйып, ар бир коррупционерди кармап, Кыргызстандын келечегин ойлоп, Кыргызстан мамлекетин оңдоо иштерин жүргүзө баштады. Коррупция менен катуу күрөшүп, чек ара маселелерин чечип, ушул күнгө чейин кимдер Кыргызстандын саткандардын баарысын аныктап, элдин кызыкчылыгы, кыргыз мамлекетинин кызыкчылыгын ойлоп, мыйзам жазып, Садыр Жапаров Кыргызстан мамлекетин өнүктүрүү иш аракетин жүргүзө баштагандан тарта мына бул жеп жутарларга жана Америкадан каржыланган ГМО, сексуалист, мексуалист, гейпейлердин баарысына күн көргүзбөй койду. Ошондуктан булардын сөзүнө көңүл бурбагыла, Садыр Жапаровду колдогула. Себеби дегенде, Садыр Жапаров өздөрүнүн керт башын, өздөрүнүн көчүгүн ойлоп, Кыргызстанды жок кылуу аракетин көргөндөрдүн баарысына каршы чыгып, аларга күн көргүзбөй, Кыргызстан мамлекетин ойлоп, алардын алдым жуттум иштеринин баарысына чекит коюп, мыйзам жазып койду. Мына ошондуктан булар каршы чыгышууда. Эгерде Садыр Жапаровго каршы чыгып, аны жаман көргөзүп, эптеп эле Садыр Жапаровду жок кылбаса, булардын күнү өтпөйт, булардын күнү болбой калды, булардын чөнтөгү толбой калды. Мына ошол себептүү Садыр Жапаровго каршы чыккандар чыйпылыкташууда. Ошол себептүү булардын айласы кетүүдө. Ошол себептүү булар Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин ар бир кылган ишине тоскоолдук жаратып, аларды жаман көргөзүп, интернет тармактарында учурдан пайдаланып, ар кандай жаман көргөзүү иштерин болушунча иштешүүдө. Ошондуктан буларга эч көңүл бурбагыла, Садыр Жапаровду колдогула. Анткени азыр талашып тартыша турган учур эмес. Садыр Жапаров өзү чырылдап айта кеткендей, азыр Кыргызстандын абалы эшек минип эңшерилип калган учуру. Ошондуктан Садыр Жапаров тез аранын ичинде эшекке минип калган мамлекетти кантип тез аранын ичинде баткак саздан алып чыгып, өнүктүрүү жолун иш аракеттерин кылып баштаган сайын ага каршы чыгышууда. Ошондуктан Садыр Жапаров кыргыз мамлекетин өнүктүрүү аракетин көрүүдө. Мына башка мамлекетти карагыла, алардын заңгыраган өнүккөн имараттарын көрүп, калпагың түшүп кетейин дейт. Ошондуктан талашып тартышып отура бербестен, биз дагы Садыр Жапаров аракетин кылып атканда, биз дагы колдоо берели. Тез аранын ичинде Кыргызстанды башка мамлекеттердей болуп өнүктүрөлү. Баарыбыз биргеликте колубуздан келе турган ишти жасайлы. Садыр Жапаров казинону адалыраак деп айтты деп, анын сөзүнө жармашып калбагыла. Садыр Жапаров динди жаман көрсөтөйүн деген ою жок же болбосо казинону арам, адал деп бөлүп жарайын деген ою жок. Садыр Жапаровдун бир гана ою бар: анын кантип кирешелүү бизнес менен Кыргызстанды тез аранын ичинде абалдан куткарып калуу аракетин көрүүдө. Анын үстүндө Садыр Жапаров өзү айта кеткендей, баарын өзү көзөмөлгө алат. Садыр Жапаров Кыргызстан элинин баарысын казиного башын тыгып, банкрот кылайын деген ою жок. Атүгүл бул казинону деги эле кыргыз жараны ойногонго болбойт. Бул деген мыйзамда так жазылган. Бул нерсени Садыр Жапаров өзү көзөмөлгө алат. Казино бир гана иностранецтер үчүн, бир гана башка өлкөнүн жарандары үчүн гана ачылат. Казино кыргыздар үчүн ойнолбойт. Чындыгында башка өлкөдөн мен мен деген миллиардерлер келип, акчаларын кайда короторун билишпейт. Мына ошолор үчүн гана казино ойнотулат. Ошондуктан Садыр Жапаровго каршы чыгууну азыртан токтоткула. Себеби дегенде, Садыр Жапаров ушундай Кыргызстандын абалы эшек минип калган учурда келди, ушундай кыйын кырдаалда келип калды. Бул Садыр Жапаровдун күнөөсү эмес. Буга чейин эле, буга чейинки президенттер, буга чейинки депутаттар эл унчукпай жүргөн кезиңерде эле Кыргызстанды чөктүрүп, эшек миндирип, кулай сазга баткырып кеткен экен. Мына ушул абалдан чыгаруу үчүн Садыр Жапаров болгон күч аракетин көрүүдө. Садыр Жапаров азыр казино менен гана Кыргызстандын келечегин өнүктүрбөйт. Казино бул баштапкы старт болуп эсептелет. Казинодон түшкөн каражат менен дагы да башка курулуш иштери ачылат, чоң чоң завод, техникалар ачылат. Мына ошентип барып Кыргызстан кыйын кырдаалдан чыгарылат. Мына ошондуктан Садыр Жапаровду туура түшүнгүлө. Кыргызстандын экономикасы, деги эле бүткүл Кыргызстан өлкөсү сазга батып, эшек минип калган абалга Садыр Жапаров алып келген жок. Бул жерде Садыр Жапаровдун эч кандай тиешеси дагы, күнөөсү дагы жок. Мамлекетибиз мына так ушундай уяттуу абалга түшүп калганына Садыр Жапаров күнөөлүү эмес. Садыр Жапаровго биз эч нерсе деп милдет кылууга да милдеттүү эмеспиз. Ошондуктан мамлекеттин душмандары, Садыр Жапаровго чар тараптан каршы чыгып аткандар, кыргыз мамлекетин уруп да ойнобой, өз кызыкчылыгын ойногондор, силер Садырга асылганды, ар бир кылыгынан кыр издеп, жаңжал митингдерди уюштуруп, Садырды жаман көргөзүп, өзүңөрдүн көчүгүңөрдү ойлогонду токтоткула. Садыр Жапаровдун артында калың эл турат. Эл турганда, Садыр Жапаровду биз баарыбыз колдойбуз. Те Садыр Жапаров келгенге чейин эле канча деген жерлерибиз, кең байлыктарыбыз, сууларыбыз жана чоң имараттарыбыздын кээ бирөөлөрү тебак эле сатылып кеткен экен. Мына ошол кезде көзүңөр каякты карап турду эле? Ал кезде силер кайда элеңер? Ошол кезде эмнеге унчукпай отурдуңар эле? Ал кезде эмнеге мынчалык азыркыдай чыруу чуу түшпөй, митингге чыгып, чар тараптан кыр издебей жүрдүңөр эле? Ошол кезде силер кайда элеңер? Азыр Кыргызстандын келечеги эшек эмес, чочко минип калган абалга келип калды. Ошондуктан «Көчүктү кысканбай болот» деген кыргызда бир жакшы сөз бар. Ошондуктан көчүгүңөрдү кыскыла жана Садыр Жапаровду колдоп, мына бул видеого лайктан баскыла. Эл чындыкты билсин. Ошондуктан мында турган эч нерсе жок. Ал эми элге маалымат жеткирүүчү массалык маалымат каражаттары болгондуктан жана телерадио корпорация, журналисттер, блогерлер болгондуктан, элди бурмалоо дагы, элди тууралоо дагы мына ушул блогерлердин, журналисттердин, массалык маалымат каражаттарынын колунда. Эгерде кимдир бирөөгө Кыргызстандын келечеги баары бир болсо, акыйкат үчүн күрөшкүсү келбесе, акчага сатылса жана жалган маалыматтарды таратса, ал эл душманы болуп эсептелет. Анда ага Кыргызстандын келечеги баары бир болуп эсептелет. Анда ал кыргыз эли үчүн, кыргыз мамлекети үчүн күйбөгөн адам болуп эсептелет. Ошондуктан биз ар бир жаңы келген президентибиздин кемчилигин гана издеп отура бербестен, жок дегенде президентибизди колдой албасак дагы, зыяныбызды тийгизбей туралы жана баарыбыз эле жакшы билгендей, ар бирибиз жон терибиз менен сезип, өз көзүбүз менен көргөндөй, буга чейин эч ким кыргыз мамлекетинин келечегин ойлогон жок. Ар ким өзүнүн гана керт башын гана ойлоп келди. Кыргызстанда коррупция гүлдөп кетти. Сөздүн кыскасын айтканда, кыргыз мамлекети жок болуп кетүү эле коркунучунда калды эле. Ал эми Садыр Жапаров эмне кылды? Садыр Жапаров те эзелтеден эле кыргыз мамлекетинин келечегин ойлоп, күйүп бышып жанып келди ушул убакка чейин. Эл чындыкты билсин.